Ассаламу алейкум туғандар. Назарыңыздарда Кайрадан эле базар жок каналы. Бүгүн биз Бишкек шаарынын түндүгүрөөк жагында, Дордойго жакын жерде Кож завод деген жерди барыңыздар билсеңиздер керек. Ошол жердебиз. Ушул жерде 4,5 сотук жерде бизнеске даяр үй сатылып атыптыр туғандар. Ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Биздин так адрес Ауыл көчөсү менен Хвайная көчөсүнүн кесилиши. Хвайная 38-чи үй. Эгер сиз бул үйүздү сатып алсаңыз, Дордойго сиз 5 мүнөттө пешком жетип каласыз. Мектеп 10 мүнөт жерде бул жакта бар экен, детсад бар экен. Свет менен суу жөнүндө айтпай эле коеюн. Могу жерден көптөгөн эле маршруткалар өтөт. Ушул маршруткалар менен сиз Ош базарга бул жакка карап кетесиз. Чыгышырга кичине бассаңыз, сум жакка чыгып кетсеңиз болот. Так, эми үйүбүз жөнүндө айтсак, туугандар. Үйүбүз 4,5 сотук жерде жайгашкан. Эгер сиз сатып алсаңыз, могу барата сиздики болот. Тегереги блок менен тосулган. И ошол 4,5 сотуктан сырткары, могу сырттан монтип кошуналарга окшоп бир нерсе эгип койсоңуз болот экен туугандар. Элдер монтип сыртка чыгып кеткен. Бирок бул закондуу түрдө эмес бул. Эми сиздер бир нерсе эгип койсоңуз болот туугандар. Так, андан ары үйгө кирсек, мына үйүбүздүн көрүнүшү ушундай. Мындан сырткары да бул жакта бир мындай бир эменкасы бар туугандар. Так, могу 2 этаж үйүбүздүн узун туурасы 11 ге 6 экен, и 6 бөлмөлүү дедик туугандар. Ошол бөлмөлөрдүн ар бири 3 ге 4 экен. Ичиндеги узун туурасы ар бир бөлмөнүн 3 ге 4 экен туугандар. Бул үйүбүз 100% кирпич менен бүтүрүлгөн. Ондай колонна, сесен поисттер бар. Ушинтип курулган 2 этаж үчүн. Так, эсин айтуусуна караганда, бул сесен поиски колонналар өтө катуу курулган. Так, иштери баары арматура толтурулган дейт. Бул 2 этаж үйүбүздүн 2-чи этажы толук түрдө бүтүрүлөт. Ушул көрүнүштө 2-чи этажы. И бул үйүбүз, так, онда 2 кирпичтин ортосуна пенопласт салынып, кышында жылуу болуш үчүн ушундай 2 кирпичтин ортосуна ушундай эме салынган, пенопласт. Эмне деп коет эле, орусчасы утеплять этилген. Орусча анча жакшы эмес туугандар. Короче, түшүндүңөр, ушундай салынган мындай болуп. Так, жана айткандай эле, бөлмөлөрдүн ичи 3 ге 4 экен. Ылдый жакта квартиранттар бар болгонуна байланыштуу бүтүрүлгөн комнаталарды көргөзгөнгө шарт болбой калды туугандар. Мынакей. Үйдүн алдыңкы көрүнүшү ушундай туугандар. Так, короче, байекелер ойлонуп көргүлө. Мына өтө бизнеске ылайыктуу жерде жайгашкан бул жерибиз. Бул жерде мындай центральный десек деле болот, ушундай бир көчө өткөн, Ауыл деген көчө өткөн. Бул жак карап Дордойго кетет. 5 мүнөт жерде эле Дордой бар. Кошунанын баары мындай бизнес нерселерди ачып алышкан мынакей. Ал жакта аптека, фитнес клуб бар экен жанында. Бул жакта самсы, дагы автомойка ушундай. Чоң жолдун боюнда туугандар. Эмне бизнес кылсаңыздар жараша берет. Так, баасын айтыш эстен чыгып калыптыр туугандар, баасы $56,000 деп атат. Эсинин номери экранда болот. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот экен. Прям $56 сатпайт экен, $56,000 деп катып туруп албайбыз дейт. Сүйлөшүүлөр болот деди. Чалып көрүңүздөр, жакшы жерде экен. Видео үчүн комментарий, лайк, подписаться баскычтарын басып кетсеңиздер, бизге чоң жардам болмок туугандар. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар. Катачылыктар болсо комментарийга жазып коюңуздар. Катачылыктарды оңдойлу, каналды өркүндөтүп өстүрөйлү туугандар. Мына. Мейли, кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.